Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейдж YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүн 12 число, 10 ай, 2022 жыл. Буюрса, Москва убактысы боюнча түшкү 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин буга чейинки мусульманский дары дармектерди саткан магазиндер боюнча видеолорубузду көрүп жүргөнсүздөр. Буюрса, бул чыгарылышта дагы мен сиздерге метро Дубровкада жайгашкан Центр электроники торговый центринде экинчи кабатка көтөрүлгөндө ушундай Суннах Мед аталышындагы исламский дары дармектерди саткан магазин боюнча кеңири тааныштырып өтөйүн. Бул жердин ушул негиздөөчүсү Айгерим карындашыбыз. Медицина жагынан мындай билими бар, атайын орто билими бар. Азыр сиздерге Айгерим карындашыбыздан кирип, бир четтен ушул ден соолукка кам көрүү боюнча кандай дарылар бар, канча күндө, анан канчалык деңгээлде эффект берет, ошол боюнча бир сыйра түшүндүрүп өтөйлү. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Нур Кейдж YouTube каналынын катталуучулары. Биз сиздин ден соолугуңузга кам көрүү максатында бир жылдан бери иштеп келебиз. Биздин магазинде кандай дары дармектер бар? Биздин магазинде, если сиздин ден соолугуңузга кандайдыр бир иммунитетиңиз слабый болсо, ошолорду көтөрө турган дары дармектер, натуральный чөптөрдөн жасалган дары дармектерибиз бар. Көрсөңүздөр болот, баардык ооруларга шифа боло турган дары чөптөрдөн жасалган, ушундай асал кошулуп, атайын куран түшүрүлүп жасалган бизде дарылар бар. Курс лечениялары. Айгерим, мындай кылайлы: биринчи биздин өзгөчө таксист менин коллегаларым, бир туугандарымдан баштайлы. Биринчи эркек кишилерден баштайлы, анан аял кишилерге өтөлү. Экинчи очередь аял кишилерге өтөйлү, э. Биринчи эле ушу таксисттерге бизге. Таксисттерге биздин именно бөйрөк шамалдашынан, көбүнчө таксист байкелер суукта жүргөндөр үчүн бөйрөккө бат эле шамал өтүп, таман аркылуу шамал өтөт. Ошол суук өтүп калган учурда бизде Трибус деген асал пасталарыбыз бар. Бул бир курс лечения, ушул бир банка болот, именно үчөө ичинде үч штук болот. Курс лечения катары кетет. Бир айдан 3 айга чейин токтотпой ичип турса, сөзсүз результат болот. Результат болот. Анан если сиздин давленияңыз высокий болуп атса или жашы чоңураак байкелерге да, аларга ушундай Шабат деген асал пасталар бар. Бул дагы дары чөптөрдөн жасалган. Булардын баасы канча турат? Булардын баасы 1500 рубльдан үчөөсү, булардыкы 1500 тоже бирөөсү. Бирөөсү. Демек, ошондо үчөөү бир курс лечения болот, э? Ооба, үчөө бир курс лечения болуп эсептелет. Жакшы. Бизде черный тминдер дагы бар. Черный тмин маслосы, капсулалары. Бул дагы адамдын организминде канды, кимде канда сахар болсо, ошону түшүргөнгө жакшы жардам берет, кандын айлануусун жакшыртат. Кимде сосудовый проблемалар болсо, ошолорду жакшыртып берет. Ошондой эле бизде детокс пластырлар бар. Бул суукту, бөйрөктү, организмди баардыгын тазалай турган, ушундай таман аркылуу сиздин токсин шлактарыңызды, ички организмиңизди тазалай турган детокс пластырларыбыз дагы Муну бар. кандай колдонот, баарын өзүңүз консультация бересиз, э? Ооба, кантип колдонот, кайсы убакытта, канча күндө результаты болот, баардыгын өзүм жакшылап түшүндүрүп айтып беремин. Ар бир келген адамдын давлениясын өлчөп, сөзсүз түрдө дары дармектерди берем. Жакшы, андан кийинки? Бизде курттарды түшүрө турган, именно жаш балдарга и чоң адамдарга, өмүр бою семире албай жүргөн адамдарга десек деле болот. Ошолорго ушундай Бендекс деген Египеттен, Сауд Аравия мамлекетинен, Египеттен чыккан дары дармектерибиз бар. Жаш балдарга деле, кыргызчасы альбендазол деп коет. Курс лечениясы бир ай болот негизи, чоң адамдарга төрт пачка болот. Если тишиңизди кычыратып, денеңизде ар кандай кожаный проблемалар болуп атса, ар кандай бирде мындай угриге окшогон нерселер чыгып атса, значит, сиздин ичиңизде сөзсүз түрдө курт болот. Кечинде кычырса, тело кычырса и тишиң кычыратса. Анан бизди семиртет, ошондой эле семирте турган дагы, вес кошо турган дагы дары дармектерибиз бар. Бул көбү айтат, Кытай мамлекет дейт. Бул Кытай мамлекети эмес, Индонезия деген мамлекет. Бул мусульманский мамлекет. Көрсөңүздөр деле болот, бизге окшогондор окшошуп кетет. Жакшы. Ошолор жактан чыгат биздин. Анан аял кишилерге? Аял кишилерге менин эң сүйүктүү темам. Аял кишилерге кимдин сулуулук өтүп калса, например, көбүнчө бусинки деген биздин шафрандан жасалган ушундай дарыбыз бар. Бул көбүнчө боюнда боло албай жүргөн аялдарга, трубалары жабылып калган аялдарга, миома, эрозия, киста молочница деген ооруларга аябай пайдалуу. Бөйрөккө суук өткөндө, ичегеге суук өткөндө ушул дарыны ичип, өзүңүз жакшы болуп алса болот. Анан бизге памятти улучшать эте турган, көбүнчө балык память деп коет го. Склероз болуп калгандар. Склероз болуп кыйналып же бирдемкени айтканда унутуп калган адамдарга деле Индия мамлекетинен чыккан натуральный дары чөптөрдөн жасалган, главное, халяльный сертификаттар менен ушундай дары дармектерибиз бар, памятти улучшать этет. Анан дайыма энергичный болуп, сиздин энергияңызды ашып ташып, мындай башка бирөөлөргө жеткириш үчүн бизде коллаген. Коллаген 25 жаштан кийин, 35, 30 жаштан кийин өзүн вырабатывать эткенин токтотот организмде. Ошол учурда коллагенди сөзсүз түрдө ичип туруш керек. Дайыма жаш болуп, дайыма бетиңиз жашарып, чачыңыз сиять этип туруш үчүн, тырыштарыңыз, главное, жок болуш үчүн, суставтарыңыз оорубаш үчүн, связкалар оорубаш үчүн коллагенди токтотпой ичип туруш керек. Коллаген бизде халяльный сертификаттары менен, халяльный продукция. Ошондой эле бизде арыктатуучу, эң аялдарга керектүү тема, арыктатуучу жана арыктатуучу капсулалар, чайларыбыз бар. Баардыгы натуральный составдары ошол. Демек, ден соолукка кам көрүү, кам көрүү, алдын ала дары дармектерди колдонуу боюнча сизден консультация алып, келип, ошол оорулардын баягы алдын ала турган дары дармектерди алып кетсе болот. Болот. Жакшы. Туугандар, андан сырткары бул жерде теспелер бар, жоолуктар бар экен. Бул жакта дагы сүннөт кийимге дагы, аял кишилерге, эркек кишилерге дагы бар экен, жайнамаздар. Анан жана да бирөөлөргө, жакындарыңыздарга мындай белек кылып бере турган болсоңуздар, мындай ящиктин ичине наборлорду салып бересиздер, э? Наборлорду салып беребиз. Витаминдер, жаш балдар, азыр көбүнчө семейныйлер бул жакта, жаш балдар, күндүн нуру жетпей, толтура витаминдер бар. Көбүнчө грипп болуп ооругандар антигриппин ичпестен, ушундай натуральный сиропторду ичсеңер, ден соолугуңар чыңыраак болот. Алдын ала кам көрсөңөр, сиз, иншаллах, эч кандай ооруга дуушар болбойсуңар. Жакшы, туугандар, көрүп турасыздар. Андан сырткары бул жерде дагы китептер бар экен. Үй бүлөлүк маселелер дейт. Бизге Москва шаарында өтө керектүү Чубак ажы Жалиловдун китеби, өзүбүздүн устаз. Муну окугандар болуш керек араңыздарда. Негизи эле туура жашооду багыттап жазылган китептер. Мынакей, бул жерде допулар бар. Жакшы экен, келе бересиздер. Адрес боюнча экранда көрүп турасыздар, телефон номерди көрүп турасыздар. Дагы кошумча маалымат барбы, Айгерим? Кошумча маалымат берип кетейин деген болчумун. Бизде көбүнчө чачы түшүп баратат. Могу Москва жергесинде хлор суу болгондуктан, биздин телобуз дагы кургап и чачыбыз дагы түшүп, көбүнчө ошондой учурлар болот. Ошол учурда сиз биотин деген витаминди ичип, анан миноксидил деген бизде чач өстүрүүчү сывороткалар бар, анан чачтын түшүүсүн алдын ала турган шампуньдарыбыз бар. Ошолорду колдонуп, чачыңызды өстүрүп, булардан результаттар бар. Ватсаптан кайрылып жазсаңыздар болот. Мен сиздерге кененирээк түшүндүрүп, результаттарын жөнөтүп, кенен маалымат бере алам. Жакшы, туугандар, уктуңуздар, көрдүңүздөр, бар жогун көргөзүп, айтып, түшүндүргөнгө аракет кылдык. Анча мынча сурооңуздар болсо, Айгеримдин телефон номери экранда турат, прямой чаласыздар же болбосо Ватсапка байланышка чыгасыздар, келип консультация алсаңыздар болот. Жакшы, бизден ыраазы болуңуздар, туугандар. Адрес боюнча дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Метро Дубровка, биринчи выходдон чыгасыздар, солго бурулсаңыздар, Центр электроника болот. Ошонун экинчи кабатына көтөрүлөсүздөр. Көтөрүлүп келатканыңыздарда эле оң жагыңыздарда ушул исламский магазин. Сунахмет деп турат. Мынакей, келе бересиздер. Айгерим карындашыбыз ушул жерде жаркырап, жайнап тосуп алат сиздерди.